Karasu rayonundagı Rıspay Nasırov atındagı orto mektep 225 orundu ötkön jılдын sentyabr ayında kuruluşu başталып, жаңы жыл алдында окуучуларга белек болду. Bugün mekteptin açılış saltanatına ministerler kabinetinin törögasы Akılbek Japaров жана ошондой эле жергиликтүү тургундар, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышты. Ministerler kabinetinin törögасы алгач açılış азымге катышкан жергиликтүүлөрдү жана мектеп жамаатын жаңы билим уясынын açılışı менен куттуктады. Ошондой эле керметтүү улуттар бул жаңы имаратты көп жылдан бери күтүп жүрүшкөнүн, мектеп чечим кабыл алынган соң тез арада курулуп, пайдаланууга берилгенин белгиледи. Sizlerin ayrılığa Bişkek şaharındağıday çoğunun mektep düştü. Negizgi plan boyunca 2024 yılı bütmök, birok kuruluşçular ertelep bütürüp eri batışat. Bul boyunca dağı biz dalgastroy kılbay, jılına 1-2 milyon son berip koyup 10 jılda mektep kurudan baş tarttık. Bir jıldan içinde mektep baştalsa bütüş kerek. Mına oşon bultır dekabrda baştadık elek, mına bıyıl mektebinizlerdi bütürüp Tatnakay özüstün baldarı ustarga tartulu atavuz. Allah 225 орунду Рыспай Насыров атындагы мектеп 2 кабаттуу өзгөчө шарттары менен курулган, ичинде зарыл болгон окуу эмнектери менен толук камсыз болуп, окуучулардын кол эмгек сабагына керек тигүү машиналары да коюлган. Мындай шарттарды көрүп чыккан министрлер кабинетинин төрагасы мектеп сапаттуу жана заман талабына ылайык курулганын айтып, мамлекет келечек муунун сапаттуу билим алуусуна болгон аракетин көрүп жатканын кошумчалады. Ошол кыз келиндерибиздин баарын, үйрөнөмдөгөн балдардын баарын сайын ушулки шуяга үйрөтүшүбүз керек. Алардын школдон кийин бул убакта бош убагында бир ончакты көйнөк эркек тигип коёт. Ончакты шын тигип коюшат да то үйүнө кандай деген запаттардын баарын алып келет. Азыр кубанычыбыз көйнөгүбүзгө батпай, элибиз дагы, жерби бардык ошол керметтүү айында жашаган тургундардын баары бактылуу болуп атышат. Балдарыбыз эми жакшы заманбап, заман талабына ылайык жакшынакай 2 кабаттуу курулган жаңы мектепте окуган атат. Азыркы салынып аткан мектептердин 100% мамлекеттик бюджеттин эсебинен салынып атат. Салынганда дагы азыркы заманбап, жаңы проекттер менен ар бир өзүнчө ар бир предметтик класстар менен аскердик, медициналык дегендей азыркы замандын талабынан артта калбай эле эң алдыңкы мектептер сапаттуу мектептер түшүп атат десек болот. Ошол эле учурда ушул тармакты тейлеген Госстрой дагы өз жумушун аткарып бир топ алгылыктуу иштер жасап атышат. Ошол эле күнү Өзгөн районунун 15 жаш айылындагы Пиримкулов атындагы 150 орундуу орто мектептин жаңы имараты да ачылды. Салтанатка Акылбек Жапаров жана Жогорку Кеңештин депутаттары, жергиликтүү тургундар катышты. Жапаров 150 түтүн жашаган бул кичинекей айылга борбор калаадагыдай бардык заманбап шарттары менен мектеп курулганын белгилеп өттү. Информатика кабинети, лингвистика, орус тил, математика башталыш кабинеттери шарттары менен түзүлдү. Физика, химия лабораториялары, лабораториялык шкафтары менен бардыгы коюлду. Ушул мектептин курулуш иштерин жүргүзүп, ушул мектепке салым кошкон Жогорку Кеңештин депутаттары жана президенти Садыр Нургожоевич кетириңизге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ушул эле күнү Акылбек Жапаров Карагулжа районуна да барды. Анда Биймырза айылында жайгашкан Парча Бөйөнө мектепке чейинки билим берүү уюмунун жаңы имаратынын курулушуна мезгил кутучасын салды. Андан соң министрлер кабинетинин төрагасы Карагулжа районунун активи менен жолугуп, өлкөдө жүрүп жаткан реформалар туурасында маалымат берди. Акылбек Жапаров президент Садыр Жапаровдун башчылыгы алдында жасалып жаткан алгылыктуу иштерге токтолуп, коррупция менен айыгышкан күрөш, салык жана база саясатынын туура жүргүзүлүшү өлкө экономикасында өрүш алышын шарттаганын, анын натыйжасында мамлекетте тынымсыз курулуш иштери жүрүп жатканын билдирди. Самара Асанова, Урана Дешев, ЛТР, Ош облусу. Сумма бүттү, ал бир 6,5 миллиарддан 7 миллиардка